Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Силердин сурооңор менен мына экинчи жолу тартайын деп турам. Шуба, пальто, безрукавка, могу жилеттердин бааларын. Бул жилеттер, могулар, баалары 7000 сомдон жогору. Бул чисто натуральный писец мехтер, Кытайдан келет. Келип, адрес: 6-7 ряд, Европа железка деп айтылат, 20 контейнер, Нур Султан. Ушундай. Анан моундай норкалар бар. Бул трансформер норка, натуральный, 650 доллар. Момундай пальто бар, турецкий, Ларета фирманыкы. Жакалары чечилет, жакасын чечип, деми кылып да кийсе болот да. Анан колу чечилет. Бул пальтонун баасы 9500 сом, турецкий. Анан келсеңер, дагы соодалашабыз. А бул жанындагы, бул кытайдыкы, бул кытай. Муну негизи 7500 деп айтылат. Анан силердин өзүңөрдүн соодалашыңар боюнча келип түшүрүп алып кетсеңер болот. Анан бул норка сыяктуу, под норка деп келди. Бул новинка, могу шуба как норка сыяктуу көрүнөт да, аябай жакшы чыгыптыр. Кытайлар жакшы жасап атат. 9500 сомдон. Моундай мехи дагы жакшы аябай. Мунун баасы дагы келишим баада. Андан жанында моундай шубалар бар, трансформер. Могул жеринен алынат, челмейде болуп калат жилет. Могул жеринен снимать этилет замок менен да. Колу ушул жерден чечилет. Анан мынакей, бул жеринен чечилет замок менен, кыска болуп калат. Ушул дагы жакшы вариант, шуба алам десең дегендер болсо. Анан моундай дубленкалар бар. Көрсөтүп аткандардын бүт расцветкалары болот: коричневый, черный, кайсыл цветтер керек болсо. Бул дубленкалар 12 000 сомдон. Мынакей, жакасы менен, натуральный.